Сөз Атажанов Рысбек Исламовичте. Чоң рахмат, Нурланбек Асанбекович. Урматтуу Алмазбек Акунжанович, мен көтөрө турган маселем бул ВИТЭК боюнча болот да. Мага Баткен областынын жарандары кат аркылуу кайрылышты да. Үч түштүк региондо үч областка кардиологиялык врачебный комиссия иштейт экен да. Бул комиссия, врачтар Кара Суу районунда отурат экен. Эми Лейлек, Чаткал районунан жүрөгү ооруган биздин жарандар комиссиядан өтүү үчүн Кара Суу районуна барышат экен да. Бул эми башка райондорду айтпай эле коелу, жолдун алыстыгын айтпай эле коелу. Урматтуу төрага, ушул маселе боюнча профилдик комитетке протоколдук тапшырма берип койсоңуз, териштирип, бизге так маалымат берсе, жакшы болот эле. Андан тышкары, экинчи маселе, урматтуу Алмазбек Акынжанович, бизде Кадамжай районунда чек арага жайгашкан төрт айыл өзгөчө чек ара статусуна кирбей калыптыр да. Булар Пүлгөн, Чалташ, Ташкыя, бул Кадамжай шаарынын жанында жайгашкан айылдар да. Андан тышкары, Айырбас айылында, Айырбас айыл аймагындагы Достук айылы да кирбей калыптыр да. Ушу төрт айыл боюнча сиз тиешелүү мекемелерге тапшырма берип койсоңуз, карап, комиссия иштеп чыгып, киргизип койсун. Чоң рахмат.